Асел Кошбаева бүгүн саламаттык сактоо министринен 3 Нива үлгүсүндөгү автоунасынын ачкычын алды. Ал Сүлүктү шаарына жана Лейлек Баткен райондорундагы оорулардын алдын алуу жана мамлекеттик санитардык көзөмөлдөө борборлоруна берилет. Буга чейин аталган борборлордо унаа жоктугунан улам пандемия учурунда бир топ кыйынчылыктар жаралып, чек ара аймагына ардайым мындай автоунолор даяр туруш керектигин айтат. Бүгүнкү күнгө чейин санитардык автоунага аябай муктаж болуп келген биз, себеби чек ара маселесинде жана сел келген учурларда аябай автоуна керек болчу. Кыргыз Республикасынын саламаттык сактоо министри Алымкадыр Сабирдинович өзү биздин муктаждыгыбызды билип туруп, Баткен облусуна атайын 3 машинаны бөлүп берди. Бүгүнкү күндө аябай кубанып отурабыз. Эми буюрса жакшы жумушту алып барабыз деген ишеничтемин. Жаңы алынып келинген 69 даана Нива унаалары дүйнөлүк банк тарабынан COVID-19 шашылыш чара көрүү долбоорунун алкагында сатып алынган. Максаты Кыргызстандын COVID-19 пандемиясына каршы туруу аракеттерин колдоо. Негизи унаалар дары-дармектерди жеткирүү жана бейтаптардын ПЦР изилдөөлөрү үчүн да колдонулат. Буга чейин дагы 2021 жылы 19 даана автоуна өлкө аймагындагы медициналык мекемелерге тапшырылган. Биз 340'ка жакын тез жардам машинасын алып бердик. 90% Кыргызстан боюнча тез жардам машинеси менен обеспечтеттик. Ошондой эле санэпистанциянын бардыгы, мына мен ойлоп атам, бүгүнкү кезде 100%ге биз жеткирип атабыз. Мурун жакын арада билесиздер 31 Нива машинесин бергенбиз, ал 19,000 доллардан турган. Биз ошо производитель Санкт-Петербургдан чыгат экен, аларга биз өзүбүздүн медиктерди жөнөтүп, ал жерден биз мынакай 14,700'ге алдык. 69 машине бүгүн алып, ошолорду биз таратып берип атабыз. Бул саламаттык сактоо мекемесинин чоң жетишкендиги, өз убагында анализдер жетип турат. Санитарлык кызматтарга алынган унаалар Россиянын Санкт-Петербург шаарында чыгарылган. Үлгүсү жаңы типте болгондуктан Кыргызстандын тоолуу аймактарындагы шартка туура келет. Алардын ар бири 14,700 доллардан сатып алынган. Бул машиненин маркасы Нива деп коет. Лада Нива деп коет. Бул 2022 жылы чыккан машинелер. Объемдор 1.7. Бул ошо тоолуу райондорго ылайыкташтырылган машине. Биз мисалы үчүн ушул оорулардын баарына тең. Тоодо болобу, жайлоодо болобу, баарына жеткиликтүү машине деп ойлойбуз. Биздин шартыбызга, биздин өзүбүздүн бюджетибизге ылайык машина экен. Саламаттык сактоо тармагында жүргүзүлгөн реформанын негизинде алынган медициналык автоунаалар өлкөнүн бардык аймактарына жеткирилип, калктын саламаттыгын чыңдоо үчүн кызмат кылышат. Сайрагүл Полотова, Руслан Бароненко, ЛТР, Бишкек.